Экспертердин баамында мурда ишкердик тежүрүп, кийин мамлекеттик кызматка келген жогорку эшелондогу аткаминерлердин көпчүлүгү үй мүлкүн жана бизнесин толук ачык көрсөтүүдөн тайсалдашат. Мына ошондуктан алар ашкере көптөй көрүнүүчү үй мүлктөрүн башка бирөөгө жаздырып, кагаз жүзүндө карапайым адамдан калышпаган, араң гана айлыкка жашаган кызматкер болуп чыга келмей жагдайы бар. Бирок Сарпашевдин терези калыңбы же ушунчалык амал көйбү? Ар кандай атка деле кондо, тендербай атка кондо, калтар түлкү атка кондо, бирок чыдабай эле келатат, чыдабай эле келатат, ак дебейт, көк дебейт. Бирок ошол бала канчалык тепкиге алынып коррупционер болгонун бүгүнкү чейин мындай көп массалык маалыматтык каражаттар менен урушпайт, журналисттер менен өтө хитрий бала экен да. Экс-вице-премьер-министр Тайырбек Сарпашевтан жылдык эмгек акысы 1,191,000 сомду түзгөн. Бул 2016-жылга кызмат адамдарынын кирешелери жана чыгымдары жөнүндө отчетто чагылдырылган. Андан берки маалыматтар ачык булактарда жокко эсе. Декларацияда Сарпашев белгилегендей, жыл ичинде негизги иштеген жери боюнча ал 1,191,000 сом алган. Ал аянты 278 чарчы метр батирлердин жана 8 сотых жердин ээси. Сарпашевтин кошумча каржылоо булагы жана башка мүлкү көрсөтүлгөн эмес. Бирок Сарпашев ушуну менен эле чектелет десеңиз жаңылышасыз. Бишкек шаарынын жалаң акчалуулар жашаган аймагынан жергиликтүүлөрдүн айтымында эки жер тилкесин эле 350,000 долларга сатып алып хан сарай курган. Мына бул менин аркамда турган хан сарай Тайырбек Сарпашевка таандык, бирок бул аны өзүнүн декларациясында көргөзгөн эмес. Азыр биз келгенде эшикти эч ким ачкан жок, бирок ушул жерде жашаган коңшулары бир ооздон Тайырбек Сарпашевдин ушул үйдө жашарын тастыкташууда. Бул Абель деген дыйкан чарба атышат. Ошол Абель деген дыйкан чарбага булар канча деген жерлерди алышат. Мынакей. Ошол октагы справка. Мына 2008-жылкы справка да бул. Сайлоо комиссия түзүлгөн, аягында мына колдор коюлган. Ошол эле справканын негизинде алсак, булар ошол 2008-жылдар эле. Ошон үчүн Сарпашев ошол убакта Алма бактан 9 гектар, Рапкоптун артынан 6 гектар, ушул эле Торкентке 3,5-3,6 га дейт, Үлүш чоңдоодон 1-2, аэропорт ФПС 4 га дейт, Айгыр жолдон 15 га, бул жайыт эми. 15 га десе өчүрбөйлү, анан мунун жарымы деле суу катуу бар. Сандык колдон жайытка 500 га дейт. Булар ушунча жерлерди алышкан да. Бул жарандын айтуусу боюнча Тайырбек Сарпашев жана анын бир туугандары Токтогул районунун Торкен аймагындагы бир нече мүлктөрдү, айдоо аянттарын, жер тилкелерин, жайыт жерлерин Абель дыйкан чарбасына каттап, салыгын төлөгөн эмес. Ошондой эле бир тууган Сарпашевтар кезинде ижарага алган мамлекеттик фонддун гектарлаган жерлерин кайтарып берген эмес. Алышып салыгын да төкпөйт. Торкен айылынан контейнерли гаражды алышкан. Ошо гараждын документи кантип менчиктешилген бүгүнкү чейин белгисиз болуп чыккан. Айкел бир сүт заводун курабыз дешип, бирок ал эми мурун таланып толонуп талаада калган гараж болгон, бирок булар менчиктештирип алган. Менчиктештирип алганда дагы булар независимый эксперт алып барып гаражды баалатканда бир Тагаев Нурлан Бейшенбеков иштегенге баалоосу менен ошол гаражды 1 гектар 30 сотук жерди 20,000 сомго эле алып коюшкан. Тайырбек Сарпашевдин вице-премьер кезинде тендерден утулган ишкананын кызыкчылыгы үчүн тапшырма берген деп айыпталган эле, кийин ал иш жабылып калганы кабарланган. Ошондой эле ошол убакта Сарпашевдерге таандык градиент фирмасы катарынан тендерлерден утуп миллиондоп акча жасаганын Тайырбек Сарпашев тендерчи атка конгонун айтып жүрүшөт. Ал эми градиент фирмасы Кумтөрдөгү калдыкка чыккан майлоочу майларды арзыбаган акчага сатып алып, кайра элге асмандын баасына сатаарын айтышат. 1,000 тонна отработка чыгат. 1000 деген тонна, бир эле катерпиллер моторун алмаштырганда 5 тонна эме чыгат. Мисалы бир эле жерин айтып берейинчи силерге. Темир, тезек, пластмасс, горючий смазочный материалдын отходтору бүт бар, ушунун баарын Сарпашев алып кетет. Жалаң гана мамлекеттик кызматтарда жүрүп миллиондогон акчаларды жыйнагандарга баш мыйзамда төмөндөгүдөй жаза каралган. Жазык кодексинин 323-беренесинин 1-бөлүгүнө ылайык мамлекеттик кызматкер декларациясында кайсы бир мүлкүн жашырса кылмыш иши катары саналат. Мыйзамсыз байыгандар айыпка жыгылат, 2 жылга эркинен ажыратылат. Ошондой эле 2 жыл мамлекеттик кызматка иштөөсүнө бөгөт коюлат. Жапкиев кыйкырып атат эмеден соц тармактарда. Бир топ ошо массалык маалымат каражаттарда ар кандай
неме маалымат болот, таратылат да ошо мыйзамсыз пай үйдөндө. А бирок биздин ошо баш прокуратура негизи ошо бир да реалдуу жумушту өткөрбөйт да. Өзү эле эгер ошол массалык маалымат каражаттарда ошол эле социалдык тармактарда ушундай маалымат болсо прокуратуранын эмеси милдети ошол эмени текшерүү бир жумушту өткөрүш керек. Жемкорлордун аракетине укук коргоо органдары укуктук баа бере албай жатканына коомчулук нааразы. Коррупцияга малынган мамлекеттик кызматтарды аркалап жүрүп байыгандардын ишин ачык териштирип мыйзам алдында жооп берүүсүн коомчулук талап кылууда. Ажигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.